откройте все словари, тетради. Бүгүн силер менен өтүлгөн темалар боюнча кайталайбыз. Сабактын максаттары менен тааныштырып кетейин. Билим берүүчүлүк максатыбыз силер сүйлөмдүн айтылыш максатына карай бөлүнүшү боюнча билимдериңерди бышыктайсыңар. Кыргыз сахнасынын чебери Сабира Кумушалиеванын чыгармачылыгы менен таанышасыңар. Теманын үстүнөн көнүгүүлөрдү чыгармачылык менен туура аткарасыңар. Өнүктүрүүчүлүк максатыбыз тема аркылуу кыялданыңар, элестетүүңөр, эске сактооңор, сөз байлыгыңар, кеп маданияттуулугуңар, чыгармачыл ой жүгүртүүңөр, кыргыз тилине болгон сүйүүңөр калыптанат. Тарбия берүүчүлүк максатыбыз кыргыз тилин сыйлоого жана нукура кыргызча сүйлөөгө, патриоттулукка тарбияланасыңар. Окуучулар бири-биринин маанайын көтөрүүчү сөздөрдү айта алышат. Күн сайын бизлер менен Токтомушевтин кыргыз тили ырын фонетикалык көнүгүү катары айтып атабыз. Мен бир сыйра окуйм, силер менин артыман кайталагыла. Бирге жүрөм, кыргыз тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр-ырдайм. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Бизлер менен бүгүн жай, суроолуу, илептүү, буйрук сүйлөмдөрдү кайталайбыз. Вы знаете, что в кыргызском языке предложение по цели высказывания и по интонации делится на повествовательные, побудительные, вопросительные и восклицательные предложения. Речте айтылып жаткан сүйлөмдөрдүн модалдык белгилерине, айтылып жаткан речтин мазмуну чындыкка карата болгон мамилесин билдирүү максатына карай сүйлөмдөр жай, суроолуу, буйрук жана илептүү болуп төрткө бөлүнөт. Тестте ушул суроолордагы бар. Жай, суроолуу, илептүү, буйрук сүйлөмдөрү. Речте айтылып жаткан сүйлөмдөрдүн модалдык белгилерине, айтылып жаткан речтин мазмунуна чындыкка карата болгон мамилесин билдирүү максатына карай сүйлөмдөр жай, суроолуу, буйрук жана илептүү болуп төрткө бөлүнөт кыргыз тилинде. Мисалдарды келтиргенбиз. Билим программасы 1996 жылы 20 мартта кабыл алынган. Бул кандай сүйлөм? Первое предложение. Какое предложение? Билим программасы 96 жылы 20 мартта кабыл алынган. Кана силерге суроо. Бул кандай сүйлөм? Кана Никита, Салтанат, Мария, кимдер жооп бересиңер? Билим программасы 96 жылы 20 мартта кабыл алынган. По цели высказывания, по интонации, это какое предложение? Повествовательное. Повествовательное, Никита, тура. А, повествовательное, кыргызча кандай болот? Повествовательное. Тура, Салтанат, повествовательное. Жай сүйлөм дейбиз. Кыргыз тилинде жай сүйлөм дейт. Жай. Экинчи сүйлөм. Билим программасы качан кабыл алынган? Бул кандай сүйлөм? Билим программасы. Вопросительная Салтанат тура. Кыргызча кандай болот? Билим программасы качан? Вопросительная Рамиля тура. Бүбүсайра вопросительная. Бирок аны кыргызча кантип айтабыз? Суроолуу сүйлөм. Суроо берип атат, э? Суроолуу сүйлөм. Качан кабыл алынган? Тура, Мария, суроолуу сүйлөм. Балдар, текст боюнча суроо бергиле. Балдар, побудительная Салтанат тура. Побудительная кыргызча кандай болот? Побудительная. Рамиля тура, балдар, текст боюнча суроо бергиле. Бул буйрук сүйлөм, буйрук. Побудительно, побуждает к действию, да? Сиздердин билим күнүңүздөр менен куттуктайм. Бул кандай сүйлөм? Восклицательно, тура, жакшы. Восклицательно кандай болот? Восклицательно, кыргызча, бүбүсайра, кыргызча кандай болот? Восклицательно. Саламатсызбы, Айназик, тура, жакшы, Айназик кошулду. Илептүү сүйлөм, тура, Кутман, илептүү сүйлөм, илептүү сүйлөм, азаматсыңар. Жакшы, илептүү дейт Мария, азаматсыңар. Эстедик, кыргыз тилинде төрткө бөлүнөт деп атабыз. Илептүү, жай, суроолуу, жана буйрук сүйлөмдөр деп азаматсыңар.
Бүгүн бизлер менен Кыргыз театрынын жана киносунун чевери Сабира Күмүшалиеванын чыгармачылыгы жөнүндө сөз жүргүзөбүз. Ушул Сабира Күмүшалиеванын азыр видеосун көрөбүз. Ошол видеодон мен силерге тапшырма берем ушул тема боюнча. Сабира Күмүшалиева Кыргыз театрынын жана киносунун чевери. Кана силерден кеминер ушул Сабира Күмүшалиева аткарган ролдорду айта аласыңар? Кайсыл кинолорду аткарган Сабира Күмүшалиева? Билесиңерби бул артист жөнүндө, артистка жөнүндө? Сабира Күмүшалиева. Анда азыр ролдорунан таанысыңар. Сабира Күмүшалиева кыргыз жана советтик театр жана кино артисткасы. Кыргыз театр искусствонун профессионалдуу деңгээлге жеткирген инсандардын бири болуп саналат. Кыргыз маданиятына ат көтөргүс кызмат өтөгөн кыргыз эл баатыры Сабира Күмүшалиева 90 жаштык өмүрүнүн 73 жылын киного жана сахнага арнаган. Вот она дожила до 90 лет, но 73 года своей жизни посвятила, оказывается, кино и сцене. Кыргыз театрынын умай энеси актриса атайын актерлук билим албаса да, табигый жөндөмү, тубаса таланты менен кичинекей эпизодтук образдарды жаркыратып ачып бергендиктен, кичинекей ролдордун чоң актрисасы деген ары жөнөкөй ары тамай бага татыган. Сабира Күмүшалиева, Красное яблоко. Кутман Красное яблокодо кайсыл ролду аткарды эле? Бул өзү чоң актриса, бирок кичинекей ролдорду аябай жакшы аткарган актриса. Азыр ушул Кутман жакшы Кызыл Алманы билет экенсиз, Айтматовдун чыгармасы боюнча Ак кеме туура Кутман, туура Ак кеме, Ак кеме фильминде жакшы образды жараткан э? Бабушкасы туура Кутман Азаматсын. Она исполняла роль бабушки Небо нашего детства. Туура ооба жакшы Азаматсыңар. Азыр видео көңүл буралык. Жамиля дейт Рамиля. Эрте келген турналар дейт Кутман. Ой. Видео көңүл буралык, э? Менин матрос атамды көрүп, анан атама эмне дейт эле? Атама мен ата сенин үчүн мага келбейсиң. Мен сени аябай сагындым. Кой эле кантип мен өлөйүн деп келсем сен шутесиң. Тегиңди билгенде сен кетем дедим беле? Жок, кетпейм. Ойносо ойнойлу. Чын элеби? Жок. Жүр анда ак кемени карайбыз. Магарч? Жок, мен биринчи. Ой, сен жаман турбайсыңбы? Өзүн чакырып ал. Мен да сен биринчи. Жок, өзүн кара. Карай кой, мен тимеле тамаша кылып. Кечирип кой. Тармынбы? Мындай көз карайлы. Сен бир көзүң менен, мен бир көзүм менен. Кел. Али ак кеме чыга алек экен. Кел мен мектебим бара алек экен. Кайда тартасың? Оңгобу? Жок, солго. Мен мектебимде да катышкан эмеспи. Ой, сенин мектебиң көрүнбөйт экен. Али ак кеме чыга алек экен.
Жакшы. Көрдүңөр бү видеону? Ак кеме Айназик тура. Бул Ак кеме кинотасмасынан үзүндү Ак кеме чыгармасынан тура азаматсыңар. Ушул кинотасмада Сабира Күмүшалиева чоң апасынын ролун чеберчиликтүү, чевер менен жакшы чевер аткарган э. Эми азыр биз текстте кездешүүчү жаңы сөздөр менен таанышалык. Жаңы сөздөрдүн жанына мен орусча котормосун жазган жокмун. Азыр силер менен ушул сөздөр менен таанышабыз. Акку, лебедь, тура, кутман, алгач, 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 лебедь, салтанат, тура, алгач, первый, кутман, тура, алгач, первый, лебедь, Мария, тура. Тура Данияр, Мария Тура, насатчы, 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 наставник Тура Азаматсың Бүбүсара, наставник, наставник, Байбиче Рамиля, наставник Тура, Байбиче, Байбиче, уважительное отношение, наставник Тура Мария, Байбиче, Байбичен Гант Поторовс, Байбиче. Бабушка, Ахмат, Кутман айтот, бабушка, деп. Тура. Байбичи, уважительное отношение к пожилой женщине, да, байбичи. Тура, бабушка. Кыргызгын, тура, Мария Азаматсыңар. Кыргызгын, кыргызгын, кыргыз показывать. Кыргызгын, показал или показала, тура, Азаматсыңар. Мыкты, показала Рамиля, тура. Мыкты. Мыкты. Нет, не храбрый, мыкты. Кана? Мыкты. Лучший, тура, Бибисайра, лучший, мыкты, лучший. Орчунду. Лучший, тура, Айназик, тура. Орчунду. Рамиля, тура. Орчунду. Жакшы, Мария. Орчунду. Орчунду. Значимый или значительный. Значительная, значимая. Орчунду. Чеберчилик. Чеберчилик менен аткарган. Вот я сейчас только говорила. Чеберчилик менен аткарган. Чеберчилик. Есть такое понятие, как ораторлык чеберчилик. Это что значит? Чеберчилик. Искусство. Искусство, да, или мастерство. Чеберчилик, искусство, салтанатура, искусство или мастерство. Или артисткасы, или артисткасы. Тура, Мария, искусство. Или артисткасы. Или артисткасы. Народная артистка. Азаматсыңар. Талыкпай. Талыкпай. Кантип сөз которобуз. Талыкпай. Тура, Данияр, тура. Народная артистка. Талыкпай. Талыкпай неустанно. Тура, Мария. Талыкпай. Не ленясь или неустанно, да? Неустанно. Талыкпай аткарган. Постоянно, тура, азаматсыңар. Көп сөздөрдү бардыңар, билети келсиңер. Да бир сыйра кайталайлык. Акку, алгач, насатчы, байбиче, тура, Мария. Кыргызгын, мыкты, орчунду, чеберчилик, эл артисткасы, талыкпай.
Жакшы, азаматсыңар. Ушул сөздөр текстте кездешет. Кыргыз театрын жана киносунун чебери. Мен азыр текстте бир сыра окуйм. Ушул текст боюнча суроолорго жооп беришиңер керек болчу. Кыргыз эл артисткасы, белгилүү актриса Сабира Кунушалиева 17 жылы 19 мартта Пишпек шаарынын Түкөлдөш айылында туулган. 34 жылы Фрунзедеги педагогикалык окуу жайын бүтүрүп, ошол эле жылы Кыргыз мамлекеттик театрына кирет. Алгач Жантөшевтүн Карачач спектаклиндеги Карачачтын ролун аткарат. Бул роль артистка үчүн чоң сыноо болгон жана сахнадагы мындан аркы жолун ачкан. Ал музыка жана драма жанрларында бирдей иштегенге жетишкен. Сабира Кумушалиева театралдык студияда атайын билим алган эмес, бирок ролдон ролго өткөн сайын анын негизги мектеби сахна болуп калган. 1944 жылдары Погодиндин Ааламдын жаралышы повестинде Кузьканын, Фадеевдин Жаш гвардиясында Любовь Шевцованын, Шукурбековдун Гүлүсүн комедиясында Жапалак Жатпасовда Седептин, Болот менен Тынарда Мастандын ролдору кирет. Бул образдарды өтө чеберчилик менен аткарган. Сабира Кумушалиева чыгармачылыкка эң жогорку талап койгон. Сабира Эже театрынын сыймыгын жогору сезген. Өзүнүн бай тажрыйбасы, ишке болгон мамилеси менен жаш актерлор арасында насаатчы катары көп иштерин жүргүзгөн. Таланттуу артистка кыргыз киносу менен сахнасында талыкпай эмгектенген. Эми ушул текст боюнча силерге суроолор. Бул Сабира Кумушалиеванын аткарган көрүнүктүү ролдору: Айна Кандын апасы, Муз жүрөк жөнүндө баянда, Токтоолда Чокен аялынын ролун аткарган. Анан силерге презентацияларды жөнөтөм. Вот сейчас в этих упражнениях вы должны поставить глаголы в скобках в нужную форму. Кана? Биринчи сүйлөм. Болот Шамшиев тарткан Ак кеме фильминде Момун Чалдын кемперинин образын зор чеберчиликте аткарган Кутман, туура. Болот Шамшиевди билесиңер, ул режиссер, бизде көп киноларды тарткан. Аткарган Мария, туура. Азыркы Ак кеме деген фильмде Момун Чалдын кемперинин образын зор чеберчиликте аткарган. Жакшы, азаматсыңар. Экинчи сүйлөм. Азыркы күндө да Кумушалиева чыгармачылыкка эң жогорку талап койгон Кутман дагы жана театрдын сыймыгын жогору Мария койгон жана Рамиля Азаматсын койгон жана Салтанат, туура, жогору сезген азаматсыңар, сезген баардыгыңар туура айтып атасыңар. Жакшы, Данияр, баардыгыңар. Айназик, көбүңөр чыктыңар эле байланышка. Никита бүгүн уктап атасызбы? Никита жооп берди, атат. Ал дагы эле кыргыз киносу менен сахнасында талыкпай, ал дагы эле эмгектенген. Кутман, жакшы. Кана? Ал дагы эле кыргыз киносу эмгектенген. Айназик, туура, азаматсыңар. Кийинки Данияр, туура. Кийинки биздин көнүгү составить предложение из набора данных слов. Ушул тапшырманы үйгө беремин. Азыр себеби үлгүрбөй калат окшойбуз. Үй тапшырманы жазып алгыла. Жаңы сөздөрдү жаттоо. Видеодон жай, суроолуу, илептүү сүйлөмдөрдү түзүү. Вот из того отрывка фильма, да, по белому пароходу, вы должны вот на слух выписать предложения. Вопросительные два предложения, побудительные, восклицательные и повествовательные. То есть по четырем видам предложений из отрывка этого фильма вы должны выписать. И расскажите на кыргызском языке, в каких фильмах снималась Сабира Кумушалиева. Үйгө тапшырма түшүнүктүү. Ова дейт Данияр. Так, бүгүнкү сабак боюнча баалар: Рамиля 5,
Салтанат 5, Мария 5, Данияр 5, Кутман Азаматсын, Кутман 5, Айназик 5, да, кимдер жооп берди? Рамиля, Салтанат, Данияр, Мария, Кутман, Айназик. Да, кимди айткан жокмун? Всем поставила оценки. Рамиля, Салтанат, Данияр, Кутман, Айназик, Мария. Сабакта жакшы жооп бергендерге бааны койдум. Кимди айтпай калдым? Үйгө тапшырма түшүнүктүү, жаңы сөздөрдү жаттоо, видеодон жай суроолу Айназик турат, видеодон жай суроолу илептүү сүйлөмдөрдү. Ай, а, Бүбүсайра, Бүбүсайра. Бүбүсайра 5 азаматсын. Бүбүсайра Никита жакшы сабакка катыштың, бирок эмне үчүн суроолорго жооп берген жоксуң? Никита выслал хорошее видео. Алихан, Алихан, сен жооп берген жоксуң. Дугай Никита жакшы видеону жөнөттү. Бүбүсайра жакшы видеону жөнөттү. Айназик, по голосовому я почему отправила? Под объяту Салтанат я еще не проверила задание, я вот сегодня проверю, и вам уже в конце недели наверняка вышли ваши четвертные оценки. Дугай Никита, сонун видео жөнөттү, Бүбүсайра жакшы видеону жөнөттү, Данияр жөнөткөн жок, Кутман жөнөткөн жок, мен силердин да видеолоруңарды күтөм, Рамиля дагы. Никита, Радаев Никита, бүгүн суроолорго жооп берген жоксуңар. Бүгүн маанайыңар жакшыбы? Никита, у вас как сегодня настроение? Почему вы сегодня отвечали? Кутман. Кутман, и мне оладу атасыңар? Видеону жөнөтөсүңөр бүгүн? Настроение сонун дейт Кутман. Азаматсын. А Никитаныкы, Никита жооп берген жок. Радаев Никита чыккан жок байланышкан.